Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар. Бүгүнкү республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал боюнча маалымат берүү үчүн Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурболот Төлөшевич бүгүнкү сиздер бир брифингди түзүүодон ЛТР, КТРК Алато 24, Пирамида 5 канал, облустук медиа борборлордон, ошондой эле ЛТРдин YouTube каналынан, Facebooктан Кыргыз өкмөтү социальное правительство 1 радио баракчаларынан, ЛФМ 1 радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан жана Кабар улуттук маалымат агенттигинен көрүүгө уга аласыздар. Добрый день, уважаемые телезрители, радиослушатели. У нас в гостях в пресс-центре республиканского штаба заместитель министра здравоохранения Кыргызской республики Үсөнбаев Нурболот Төлөшевич. Он расскажет нам об эпидемиологической ситуации в Кыргызстане на сегодняшний день. Прямой эфир вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Алато 24, Пирамида 5 канал, областные медиацентры, на радиостанциях ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радио, Суменка ЛФМ, Урал ФМ. Также через YouTube-канал ГТРК ЛТР в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү социальное правительство 1 радио и через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. Нурболот Төлөшевич, сөз сизде. Урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Орозоңуздар кабыл болуп, айтыңыздар майрек болсун. Сиздерге баарыңыздарга бакубатчылык жана ден соолук каалайм. 24 май 2020 жылга карата статистикалык маалымат бир сутка ичинде жалпысынан 23 бейтапты ооруканадан чыгарып, Бишкек шаарынан 7, Ош областынан 3, Нарын областынан 7, Жалал Абад областынан 1 бейтап, Баткен областынан 3, Ысык Көл областынан 2 бейтап айыгып аман-эсен үйүнө кетишти. Бүгүнкү күндө жалпы 980 бейтабыбыз айыгып ооруканадан чыгарылды. Ошол эле учурда бир сутка ичинде 2234 лабораториялык тастыктоо жүргүзүлүп, COVID-19 инфекциясынын лабораториялык жол менен тастыкталган дагы жаңы 38 учуру катталып отурат. Бишкек шаарында 5 учур, Ош областында 2, Жалал Абад областында 1 учур, Баткен областында 1 учур, Нарын областында 25 учур болуп жатат. Солилецтен келген дагы жарандардын арасынан дагы 3 бүгүнкү күнү катталды. Жана Санкт-Петербург шаарынан келген биздин жарандардын арасынан дагы 1 учуру лабораториялык жол менен табылып жатат. Ошентип Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы учуру 1403 болду бүгүн. Булар Жалал Абад областында 157, Ош областында 206, Ош шаарында 132, Чүй областында 109, Бишкек шаарында 356, Баткен областында 26, Нарын областында 267, Ысык Көл областында 14, Солилецк шаарынан келген биздин мекендештердин арасынан 108 болду бүгүнкү күнү. Табылганы Санкт-Петербургдан келген биздин жарандардын арасында дагы 28 учуру катталды. Демек, эпидемиологиялык абал дагы эле туруксуз болуп туруп атат, чыңалуу байкалып атат. Ошон үчүн дагы бир ушу Кыргызстандын медицина кызматкерлеринин атынан дагы сиздерге дагы бир кайрылуу. Ушу күндөрү үйдө болсоңуздар, ошо аралыкты сактайлы, социалдык дистанцияны сактап туралы, гигиеналык шарттар менен толук колдонуп, ошону шарттарын карап, жанакы экономикалык ишмердүүлүгүнө кайтып келген объекттерге да кайрылып кетем. Ушу санитардык талаптарды кармап, ошону тыкыр караш керек болуп атат. Анткени ушинтип бүт талаптарга ылайык кармасак, дистанцияны сактасак гана ушул COVID-19 жеңе алабыз. Бүгүнкү күнү мына бүгүнкү 38 учурдун 25-и Нарын областында болуп атат. Бул учурдун баары тең ошол контакт болгондуктан, контакт болгон жана байланышта болгон адамдарды ошо толук лабораториялык тастыктоо жүргүзүп аткан себептен мына ушинтип контакт болуп жугузуп алгандар дагы мына саны азайбай жатат. Бүгүнкү күндө ошол 38ден 8 завоз болуп атат. Мына Россия Федерациясынан келип атат. 28 контакт болуп калып атат. Мына контактлардын арасынан эле дагы эле кайра ушул табылып чыгып аткандарын көрүп атабыз.
Бүгүнкү күндө медицина кызматкерлеринен да бир врачыбыз ушул ковид жугузуп алгандыгын тастыктап бүгүнкү күнү таап чыктык. Бүгүнкү күнү биздин стационарларда турган бейтаптардын саны 409, оор абалдагысы 11, жандандыруу бөлмөсүндө 4 болуп атат. Орточо оор абалда 65, канааттандырарлык калыбында 333 киши туруп атат. 980 чыгарылды, каза болгондор 14. Бүгүнкү күндө 6775 адам ушул үй карантининде жана медициналык көзөмөлдүн астында туруп атышат. Бул тастыкталган оорулар менен байланышта болгон адамдар. Обсервацияда жаткан адамдардын жалпы саны 1901. Бүгүнкү күндө ошол обсервациялык көзөмөлдө туруп атышат. Лабораториялык иштер жүргүзүлүп, бүгүнкү күндө ошол бүт обсервациялык шарттарды камсыз кылганга аракет кылып, бүгүн чоң иштер жүрүп атат. Бүгүнкү күндө ошо эпидемияга каршы иш-чаралар республика боюнча жүргүзүлүп жатат. Дорогие соотечественники, статистическая информация на 24 мая 2020 года. За сутки из стационаров выписано еще 23 пациента с ранее подтвержденным диагнозом COVID-19. В Бишкеке 7, в Нарынской области 7, в Джалабадской области 1, в Волжской области 3, в Баткенской области 3 и в Высокойской области 2 пациента выписаны при отрицательных результатах на коронавирусной инфекции. Таким образом, за все время с выздоровлением по стране выписано 980 пациентов. За сутки было проведено 2234 лабораторных анализа. При исследовании выявлено еще 38 подтвержденных случаев COVID-19. В городе Бишкек 5 случаев, в Волжской области 2, в Джалабадской области 1 случай, в Баткенской области 1, в Нарынской области 25 случаев. Из числа военнослужащих, которые прибыли из Санкт-Петербурга, выявлен еще 1 случай подтвержденного COVID-19. И еще 3 граждан, которые прибыли из Соль-Илецка, находились в обсерваторах, и при повторных исследованиях выявлено среди них еще 3 случая заражения. Таким образом, на сегодня число подтвержденных случаев по республике составляет 1403 случая. Из них в Джалабадской области 157 на сегодня, в Волжской области 206, в городе Ош 132, в Чуйской области 109, в Бишкеке 356, в Баткенской области 26, в Нарынской области 267 случаев, в Высокойской области 14. И среди прибывших наших сограждан из города Соль-Илецк 108 случаев на сегодня. Военнослужащие из Российской Федерации, которые прибыли из города Санкт-Петербург, среди них выявлено 28 случаев заражения COVID-19. На сегодня в стационарах находится 409 пациентов, в тяжелом состоянии 11, в реанимации 4 случая, в средней тяжести 65 на сегодня, в удовлетворительном состоянии 333 пациента у нас в стационарах, выписано 980, умерло 14. Под медицинским наблюдением в домашних карантинах находится 6775 наших граждан. Это лица, которые были в контакте с подтвержденными случаями. Обсервационные мероприятия продолжаются. На сегодня в обсерваторах по республике находится 1901 человек. Это вы уже информированы, что к нам прибывают наши сограждане, которые в силу разных причин оказались за границей и изъявили желание вернуться на родину. На сегодня обсерваторы все подготовлены, и мы принимаем наших прибывающих сограждан в обсерваторы, проводим за ними наблюдение и лабораторное тестирование. В некоторых случаях и повторные
При повторных тестированиях мы выявляем зараженных лиц, изолируем и как бы предотвращаем занос инфекции в общую нашу популяцию. Пользуясь случаем, от имени всех медицинских работников, наверное, нашей республики, я бы попросил в эти праздничные дни находиться дома, соблюдать дистанцию и сохранить здоровье, в первую очередь свое здоровье, здоровье своих детей, своих близких и своих родственников. Очень много объектов возобновляют свою экономическую деятельность, и только при условии соблюдения санитарных противоэпидемических правил мы сможем противостоять натиску этой грозной инфекции, как коронавирусная инфекция. Давайте все вместе будем бороться, будем предотвращать случаи заражения. Нурбол Төлешович, кечим сурайм. Эртеңден баштап коомдук транспорттар иштей баштайт, кичи автобустар дагы иштей баштайт. Ошолордун ошо коомдук транспорттагы баягы санитардык нормаларды сактоо үчүн сиздер кандай чара көрөсүздөр? Шу коомдук транспорттагы мына ал жерде жанакындай контакттар көбөйө турган шарты да бар болот. Ошону деген алдын алуу үчүн мына ар бир ушу транспорт ишканаларынын баарына тең ушу санитардык нормалар берилген, бекитилип берилген. Мындан тышкары предписаниялардын баарын биздин кызматкерлер берип жатышат. Ошол жерден жанакындай транспорттун ичинде толтура адамдарды салбаш керек. Ал жерден рейске чыга турганда, маршрутка чыга тургандын астында толук дезинфекциялык иштердин баары жүргүзүлөт. Ал жерде атайын беккен кызматкерлердин баары бар, жууп тазалап, кийин маршруттан кайтып келгенде дагы кайрадан бүт тазалоо иштери, дезинфекция иштери жүрүп атат. Жанакындай темир, пластик бөлүктөрдүн баарын тең ошо сүрүп тазалап, бүт ошо транспортты өзүнүн тийиштүү шарт менен маршрутка чыгарып турса, бул туура болот. Ошол эле учурда өзүбүздүн жарандардагы мекендештерибиз дагы ушуну карап, ошол жерде түртүшүп, толуп алып, жанакындай бир шарттарга кириптер болбосо жакшы болот эле. Мына таксиде деле 2ден ашык киши отурбаш керек. Ал жерден дагы антисептиктерди колдонуп, маска режимдарын тыкыр сактасак, мына ошондо коомдук транспорттагы керектүү нерсе, аны менен колдонсок болот. Шартын санитардык талаптарга ылайык болуш керек ошондо да. Нурбол Төлешович, баягы 21-ден баштап, 11-ден баштап жана 21-ден баягы жеңилдиктер бериле баштагандан бери көчөдө жарандарыбыз бет капсыз жүрүшөт. Муну баягы этибарга албай, дагы бир ирет менин оюмча эскертип койгон туура болот го дейм, ошо бет каптын маселесин. Бет кап маселесин деген ушуга аябай көңүл буруш керек. Анткени деген бул элдин арасында жанакындай бир чүчкүрүп, ышкырганда башка оорулар да бар болот, жөтөлгөндөрүбүз бар. Ошол эле учурда жанакындай симптом белгилери жок респиратордук вирустук инфекциялар да бар. Демек ушул бет кап деген бир эле ковид эмес, башка дагы жугуштуу жанакындай респиратордук вирустук оорулардан да сактап калат. Ошон үчүн деген ушу көпчүлүк турган жерге, өзгөчө ошондой масса турган жерге барганда бул бет кап деген аябай керектүү нерсе. Мына өзгөчө балдарга дагы мына ошол тартиптерди дагы үйрөтө жүрүшүбүз керек. Жалгыз жүрсө бир жөн, жанакындай коркунучтуу эле болбосо керек, ачык абада жүргөндө. Эгерде жанакындай закрытый бир пространство кирип калса, же бир помещениеде болуп калат, ошол кездерде бул маска деген аябай керектүү нерсе. Эгерде кандайдыр бир көпчүлүк тура турган жер болсо, бул бет кап деген эң керектүү нерсе болуп турган кези бүгүнкү күнү. Ошол эле учурда антисептик дайыма болуш керек, санитайзерлерди дайыма колдонуш керек. Ошол өтүп кетпестен бар болсо, ошону колдонсоңуздар. Проводятся ли выездные рейды вот именно в супермаркеты, гипермаркеты, так как у касс этих заведений очень много людей,
до сих пор не соблюдают дистанцию? Бүгінгі күнде на сегодня проводятся постоянные рейды по объектам, которые восстановили свою экономическую деятельность. Проверяются все санитарные противоэпидемические требования, которые там должны выполняться. На сегодня около 3000 уже проверок по объектам проведено. Очень жесткие требования предъявляются. Уже суммы штрафов очень такие большие, поэтому надо будет очень внимательно к этим требованиям относиться. Вот. И тем предпринимателям, которые возобновили свою деятельность, эти санитарные требования разработаны не зря, а именно с учетом текущей эпидемиологической ситуации. Поэтому их неукоснительное выполнение – это веление времени. Кроме того, все наши сограждане должны придерживаться все-таки этих правил, потому что риск заражения очень большой. Соответственно, нам надо всеми силами принять необходимые меры по предотвращению заражения и распространения коронавирусной инфекции. Еще раз призываю обратить на это особое внимание. Вчера республиканский штаб сообщил, что второй этап, вторая волна эпидемии, можно сказать, наступит осенью. Вы, значит, ведете работу по этому направлению, правильно? Да, на сегодня уже идет разработка тех первоочередных задач на следующий этап борьбы с коронавирусной инфекцией, потому что не исключается возможность появления второй волны, которая может тоже так сильно повлиять на здоровье населения, на экономику. Поэтому на сегодня уже заранее мы предпринимаем эти меры, особенно в части предотвращения осложнений в здоровье, поэтому будем решать вопросы проведения профилактических прививок против гриппа немножко, возможно, ранее обычно принятых сроков, потому что если будут осложнения и от гриппа, если еще и вторая волна коронавирусной инфекции, которая, вы знаете, сопровождается большим процентом пневмоний. Если будет возможность, мы будем обеспечивать прививками против пневмококковой инфекции. Это еще один вид респираторной инфекции, которая может поразить наши органы дыхания. Соответственно, снижая количество заболевших гриппом, то есть мы будем стараться организовывать профилактические прививки, по возможности сделать массовый охват. Предотвращая грипп, мы снижаем риск двойной нагрузки на органы дыхания. Это предотвращать будем и осложнения от COVID-19 тоже. Кроме того, прорабатываются вопросы, создания оперативных запасов и лекарственных препаратов, средств индивидуальной защиты, разрабатываются новые инструкции СОПы для усиления противоэпидемической защиты и населения, и групп риска в этом плане. По подготовке лабораторной базы на сегодня очень большая работа планируется. Это строительство мобильных лабораторий. Это 10 лабораторий дополнительных будут развернуто. И сейчас идут тендерные проработки по приобретению еще дополнительных ПЦР аппаратов. И, соответственно, то есть мы в полную меру должны быть подготовлены к проявлениям второй волны COVID-19. Это основные моменты, которые я на сегодня могу проинформировать. Да. И последний вопрос. Нурбол Турович, уже ситуация с коронавирусом в стране уже более-менее нормализовалась. Вчера стало известно, что на Иссыкуль едут очень много людей. Это жители в основном Чуйской области, города Бишкек.
И вот у нас вот на носу уже такой летний отдых. И будут ли присутствовать в каждом пансионате, в домах отдыха бригады медицинской помощи, скорой помощи, так как ну, есть моменты опасений, что могут заразиться, да? Есть ну, вспышка этого. И будут ли такие меры предприняты? Да, это меры обязательного характера, потому что там, где будет масса людей, соответственно, мы должны там установить такой вот режим, при котором будут предусмотрены меры раннего выявления лиц с подозрением или же лиц с признаками каких-либо заболеваний, для того, чтобы мы смогли их вовремя изолировать и провести необходимые профилактические мероприятия, чтобы предотвратить случаи заражения других лиц. Поэтому эти меры будут строго прописаны. За этим будет установлен очень жесткий контроль санитарный. Значит, вы будете вести переговоры с владельцами этих пансионатов и домов отдыха, Да, это обязательно. Будут выданы санитарные предписания, и которые вот будут жестко за этим прослеживаться, потому что здесь не только здоровье, но и весь туристический сезон в Высокой области. Вот. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, республикалык штаттын пресс борборунда Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал боюнча Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурболот Төлешович маалымат берди. Сиздер бүгүн түз ободон ЛТР, КТРК, Алато 24, Пирамида 5 канал, облустук медиа борборлордон, ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРнын YouTube каналынан, Facebooктан Кыргыз өкмөтү, социальный правительство 1 радионун баракчаларынан, ошондой эле Кабар улуттук маалымат агенттигинен көрүп калдыңыздар. Айтыңыздар, Марик болсун, көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.